эки баласы менен жатат. Апасы 80 жылкы, баласы кызы 2009 и баласы 2011 жылкы балдар жатат. Кече санэпидемстанциянын главврачы менен сүйлөшкөндө азыр эпид расследование жүргүзүлүп атат. Кайсыл жерден заражение болгондугуна. Абалдары кандай азыр? Абалдары жакшы. Булар эң негизгиси эле симптому антибиотик берип дарыланганда температурасы түшпөйт. Ошентип частный клиникада жаткырылыптыр. Самаркандагы өздөрү дарыланыптыр, жакшы болбой анан бизге келип бүрүштө устанавливация этилип, азыр дары-дармек берилип, температуралар түштү. Канча Демек ушундан биз негизи чыгарып атабыз, уже жылыш бар. буга чейин ушу тиф оорус менен качан кабылган эле акыркы убакта? Буга чейин көп жылдан бери боло элек буга чейин. 2000 жылдары бир вспышка болгон. Азыр булар тояшка барды дейт да, ушу жуккандар жок бекен? Мектепте окуп жүрүптүр балдары. Анысыны эми байнойлор түштө билинет. А так контактылар пока жок. Ушу үчөө эле болот.